Эми мындай да, 2 жылда эл ишенген өкмөт эмне кылды дегенде, албетте, өкмөттүн ар бир ишине анын сандары жооп берет, анын кылган иштери жооп берет, баягы тарых өзүнүн баасын берет да. Биздин азыркы күндөгү аракеттеги өкмөт туптуура 2 жыл мурун ээрге мингизгенбиз. Ушундай бир чоң ишеним менен ээрге мингизип, эл өкүлдөрү батабызды берип, ошонун бюджетин кабыл алып бергенбиз. 2018-жылдын бюджетин азыркы өкмөт аткара албай койду. 6,7, мындайча айтканда, 6 миллиард 633 миллион сом акчаны таппай калды, чогулта албай калды. Демек, бул өз милдеттерин өтөй алган жок деди. Анан экинчи, былтыркы жылы өкмөткө отчетун кабыл алганда Жогорку Кеңеш канааттандырарлык эмес деп табып жөнөтө берсек болмок. Бирок президентибиз Сооронбай Шарипович дагы, көпчүлүк, коалициялык көпчүлүк дагы суранып туруп алды. Эми былтыркы жылды бул толук иштеген жок, 8 айын эле иштеди. Анткени элге билет болуш керек, биринчи кварталы бул Сапар Исаковдун өкмөтү болчу. Бирок бир нерсени айтып коюш керек: биринчи кварталда бюджеттин планы ашыгы менен аткарылып аткан. Өзгөчө салык, бажы жыйындары боюнча 146, 160%га чейин аткарып келаткан, запас менен келаткан, 1,5 миллиарддай сом запас менен келаткан, а этегинде чыкпай калбадыбы. Бирок биз аны карабай туруп, дагы бир жылга ишеним бердик. 2019-жылы бюджетти дагы аткарган жок. 28-ноябрда түзөтүү, өзгөртүү кылып бердик, чыгашасын азайтып, кирешесин көбөйтүп берип күнгөндө дагы салыкты, бажы төлөмдөрүн чогулта алган жок. Мындайча айтканда, 2 жыл биздин ишенген өкмөт убада кылды 2 жыл бою, 2 жыл бою убара кылды, башка эч нерсе кылган жок. Анан эми логиканын тили менен айтканда, мындай да: кандай болгон күндө да биринчи жылы кечирет, экинчи жылы кетирет. Эгер экинчи жылы кетирбесе, анда ал өкмөт башчы кесилет. Бул эми тарыхтын талабы ушул, тарыхтын барагы ушул. Мен билгенден, азыркы өкмөт 15 жылдын аралыгында, мисалы, 2005-жылдан 2010-жылга чейин Курманбек Бакиев президент болуп турган кезде алты өкмөт иштеген: Курманбек Бакиев өзү, Фелик Искулов, Азим Исабеков, Алмазбек Атамбаев, Чудинов Виталий и Данияр Үсөнов. 5 жылда алты өкмөт иштеген. Ал эми 2010-жылдан бери, мына быйыл 2020-жыл, 10 жылдын аралыгында бул сегизинчи өкмөт башчы, сегиз өкмөт. Эгер мурдагы 5 жылды кошо турганда, 15 жылдын ичинде эң көп мөөнөт алган ушул өкмөт башчы. 2 жылдан ашык иштеди. Бир дагы Танаевден бери, 2005-жылдан бери бир дагы өкмөт башчы мынчалык мөөнөт иштей алган, иштеген эмес, мынчалык дөөлөт берген эмес, мынчалык мөөнөт берген эмес. Ошол эле Жантөрө Жолдошев 2014, 2010-жылы өкмөт башчы болду да, бирок ал да мынчалык. Биз кыйын деген Жомарт Оторбаев, экономист деген, тетиги чет өлкөдө иштеп келген, батышта иштеп келген баатыр экономист дегенибиз дагы мынча мөөнөт берген эмеспиз. Темир Сариевди, каржы министри, экономика министри болду, эсеп кысапты абдан кыйын билген, бизнестин битин сыккан, эсептин натыйжасын тапкан деген экономистке дагы биз мынчалык мөөнөт берген жокпуз да. А бул кишиге ушунчалык биз мөөнөт да бердик, ушунчалык дөөлөт да бердик. Бирок убада кылды, убара кылды, башка эч нерсесин мен көргөн жокмун. Мисалы, мен эми сандар менен айта турган болсом, былтыркы жылы, 2019-жылы, бул чогулта турган акчанын көлөмү 152 миллиард болчу, 162 миллиард чыгашасы болчу, ошону аткара албай койду. Ал эми 2018-жылы булардын тапкан акчасы 135 миллиард болду дагы, тапкандан чачканы көп болду, 142 миллиард. Анын ичинен эми бул айтып атпайбы, биз тышкы карыздарды төлөдүк деп. Тышкы карыздарды салыктык эмес кирешелер деп коет, 22 миллиард болгон. Биздин жанагы тышкы карыздарды тейлөө 11 миллиард, бул сыртка, 11 миллиард ички карыздар болчу. Ошо менен 22 миллиард ал салыктык эмес эле киреше тапкан болчу. А кептин баары салыктан, бажыдан түшпөй атат да. Анан демек, элдин айтканы туура эле атат да. Значит, бул бизде контрабанда менен коррупцияны ооздуктай алган жокпу азыркы өкмөт азыркы күнчө. Мына азыр ушул моментте, мына экөөбүз отурабыз, биринчи квартал бүттү атат, туурабы? Бул үчүнчү жылдын биринчи кварталынын 3 айында дагы 5 миллиард сом карыз менен келатат. Коронавируска чейин эле, коронавирус шылтоолосун, а коронавирустун шылтоосу менен булар азыртан эле айтып атпайбы, 30 миллиардтай жанагы акча чыкпай калат жыл этегинде депчи. Бул деген эмне дегендик? Бул деген ишенимди аткарбагандык эмес, ишенимден кеткендик да. Эшегине жараша тушагы дегендей эле, биз эл өкүлдөрү болгондон кийин өкмөттүн курамын дагы, бюджетин дагы биз бекитебиз. Мындайча айтканда, жоопкерчиликтен биз качпашыбыз керек. Жоопкерчилик биздин жоонубузда отурат. Бизге убал жок, бизге чала ошо кнопканы баскан, ушуну ишенген, ушул өкмөткө ишенген, бизге убал жок. Ырас айтат эл, мен кошулам. А бирок аз болуп атпайбызбы? Ушундай кемчиликтерди көрүп туруп, кетиргенге негиздердин баары чыгып турса да, кетирбей атпайсызбы? Башкасын айтпайын, КТ Мобайл боюнча эле айтайын. Моралдык жоопкерчилик бар болчу бул жерде. Ал таптатынакай бюджетти аткарып иштеп аткан күндө дагы бир тууган бажасынын баласын жанагындай айлык баянама менен отургузуп койгон өзү бул чоң моралдык жоопкерчилик. Андайда башка мамлекеттерде менин артыман жаман сөз ээрчип калды деп, ал эки заматта арыз жазып, суранган болбой кетип калат. А биздики эч нерсени билбегендей отурду. Ошол кезде Жогорку Кеңештин комиссиясы түзүлгөн болчу, мен сыйлаган депутаттардын баары кирген болчу, мени киргизбей койгон. Маселени мен көтөрүп чыккам, а бирок комиссияга мени киргизбей койгон. А бирок ошол комиссияда мен бир эки жыйында катыштым да КТ Мобайл боюнча. Ошондо айтышкан да: «Жок, биз аягына чейин турабыз, кетиребиз», — депчи. Аягында эмне болду? Мода болуп кеттиби, соода болуп кеттиби, аны бир Кудай билет. Айтор, ушул өкмөт баягы карышкыртоо кояман болуп эле иштеп калды. Экинчи, бюджетти аткара алган жок 2018, 2019 аткарган жок. Анан буну азыркы өкмөттү сактап калган бул коронавирус болду. Эгер коронавирус болбогондо, өкмөттүн бир жылдык отчету кирген. Эми биз кетире албайбыз, кечирип койсун, анткени мыйзам бар, мыйзамдын талабы бар. Шайлоого 6 ай калганда өкмөттү кетиргенге Жогорку Кеңештин ыйгарым укуктары чектелип калган. 3-апрелден кийин бизде марттан кийин карантин кирип калды. Ошентип комитеттерде жарым жартылай каралып, көпчүлүк коалициясы кабыл алган менен башка жыйынтык чыккан жок да. Эми мындайда өкмөт башчы өзү гана арыз жазган убакта кетире алат, башка жол жок. Демек, бул парламенттик шайлоду, эми парламент шайлоо октябрда өтө турган болсо, нары жакта кетиришке канчалык кажет бар болуп калат да. Анда бул биротоло ушул 2020-жылдын бюджетине ушул жооп берет да. Мындайча айтканда, бул 3 жылдык мөөнөт менен иштей турган болот. Бул туура Танаевдин мөөнөтүнө жете турган өкмөт болот. Бирок билбейм мен, эми канчалык муну кармап турушка негиз бар. Өзү сунуш кылган өкмөттүн курамынан сок союп өзү эле калды Боронов менен. Жалгыз дарак бак болбойт дегенсип, бул жалгыз эле сөңгө калды да, өзү калды. Анан кийин бир чоң бутаа калды, Кубатбек Калбаевич, Кубатбек Айылчиевич Бороновдон башка бири да калган жок. Башкалардын баардыгы мактаган кыз жанагы тойдо пыйт этет дегендей, мактаган экономисттери, финансисттери баардыгы жыдып кетти же болбосо жылып кетти, жок. Мен ошо башында айтпадым беле, чапаны сүйрөгөн чалдар келиптир жаштардын ордуна, чарчап каласыңар деп. Чарчап калды, чарчап калды. Жок, таппайсың. Көбү коррупциялык, мисалы, транспорт министрлигиндеги орун басарлар. Анан кадр саясатындагы алешемдиктер өтө көп болду. Буга Абылгазиевди эркелеткендей эч ким, бир өкмөт болгон эмес болушу керек эле да. Каалаган жасады, каалаган кадрын алып келип койду. Мурун коалициялык көпчүлүктө же болбосо башка фракциянын лидерлери: «Биз жанагы коалицияга киргенден кийин бизге деп квота бергиле, эгер министр бул фракциядан болсо, орун басары бизден болсун, аппарат башчы бизден», бөлүшчү да, ошентип устукандап кетчү. Буга анчалык дагы кийлигишкен жок да. Эми булар эң ириде президентибиз Сооронбай Шариповичти жанагы ыргытып кетти да, анан бизди ыргытып кетти, анан элди болсо ошол эле ныгырып кетти да. Баягы орусча кидала деп коет го, ошондой эле кылды да. Эми тарых өзүнүн баасын берет дечи. Эми азыр айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман дегендей, эми азыр чынын айтканда, бул өкмөткө тил деле жетпей калды, сөз деле жетпей калды, көз деле жетпей калды. Өлүмсүк өкмөт болуп отурат да. Анан мындайда абийир, ар намыс деген. Мен 2 жылда эл башчыны дагы, президент Сооронбай Шариповичти, мени колдоп берген эл өкүлдөрүн дагы, жалпы элди. Кыйнап койдум. Мындайда мен мындан ары менин колуман келбейт экен деп эле Мухаммедкалый Дүйшекеевич башка кызматты сурап эле отставка берсе, бир аз азыркы президентибиздин дагы, биздин дагы анча мынча калган абийирибизди жабып кетмек да. Жок, отурат да. Бул канчалык көп отурса, ошончолук элге эле кыйын болот, анткени бул командасы жок келди. Анан өздөрүнүн программасы деле бар болчу, бирок программасы деле төшөп чыккан жок. Анан эми 2 жылдын ичинде, маселен, Алтынбек, бир кандай бир митингдер болуп же болбосо эпидемиялык, экологиялык бир кырдаалдар болуп, ушул өкмөттүн ишине тоскоолдук жарата турган негиздер болгон жок да. Ушунчалык сонун климат түзүп бердик, бюджетин бекитип бер дейт, бекитип берип атабыз, мыйзамдарды өткөрүп бер дейт, өткөрүп берип атабыз, ратификация кылып бер дейт, ратификация кылып берип. Биз ушул өкмөт үчүн мыйзам бузууга да бардык. Жогорку Кеңештин депутаттары үч окуудан кабыл алып берип атабыз. НДСтен бошотсо бошотобуз, жок, кайта кошкула десе кошобуз. Буну алып сал деп, салык кодексин алып келет, муну алып салайык дейт, алып салабыз, кошуп сал десе кошуп салабыз. Айтор, биз мындай жакшылыкты эч ким кылган эмес. Мисалы, Сариевдин эле өкмөтү болгон, башка, маселен, Сооронбай Шариповдун өкмөтүндө жылыштар болгон да, жылыштар болгон, өзү башында отурган, бул ошол кезде биринчи орун басар болчу. Андан кийин эми мени кечирип койсун, мен айтпасам деле сандар айтат, мен айтпасам деле тарых айтат, мен айтпасам деле эртең эл айтат. Анткени биздин азыркы өкмөт эң алсыз, эң мындай жарбаган өкмөт болду да, мажүрөө өкмөт болду десем жарашат. Жок, бул мындай да, менин эң негизги азыркы өкмөттү мөөнөтүнөн мурда отставкага айдай турган эң негизги нерсе бул коронавируска өкмөт каршы тура албай койду. Маселен, өзүнүн кол алдында вице премьер Алтынай Сейитбекованы салып берип койгону, бул чынын айтканда туура эмес болуп калды. Азыркы өкмөттүн курамында ким иштеп атыр десе, мен уялбай туруп эле айтам, ошол Алтынай Сейитбекова иштеп аткан дүкүлдөтүп, Улукбек Кочкоров иштеп атат, анан Оштун мэри иштеп атат. Башкаларынын бар жогу билинбейт. Анан кийин коронавирус менен күрөштө алдында турган вице премьер менен саламаттык сактоо министринин орочолодо же болбосо оору ортолоп калганда ордуларынан жылып кеткени, бул армияда согуш учурунда батальондо таштап кеткен же болбосо дезертирлик, чыккынчылык менен барабар. Бирок Алтынай Сейитбекованы ал негизи жок болчу кетиргенге. Мен Космос Чолпонбаев жөнүндө айткым келип атат. Анын орун басарлары бар кетип калган. Анан 150, маселен, ар бир төртүнчү илдет жуктургандар булар ак халатчандар болуп атпайбы. Анан күрөшкө түшө тургандар өздөрү өмүр менен күрөшүп калган, бул улуу ата мекендик согушта жарадар алгандар менен барабар азыркы оору жуктуруп алгандар. Анан сен элестет, 600 киши батальон согушка барып туруп, анын командири батальону качып кетип, 150үсү жарадар болсо, буну ийгилик деп айтабызбы же чийкилик деп айтабызбы? Буну итчилик деп айтабыз. Эми менчи таң калдым да, ошол эки генералды эмне үчүн эки башкача бөлүп карашты да. Мен азыркы Жогорку Кеңештеги айтпадымбы, ошо 114 депутат, аларга караганда, аналардан караганда тиги эки генерал тазараак. Нака Бакиевчилер менен да отуруп Жогорку Кеңеште иштешип атпаймынбы? Ошолор менен да чет өлкөгө сапарларга, ички сапарларга чыгып бир фракцияда отурбаймынбы? Анан мен кантип анан ушул эки генерал бөлүп алып туруп, сен алар менен отурган моралдык акың жок болчу дейт. Эми ошол кездеги Ак жолдун депутаттары азыр деле депутат болуп жүрбөйбү? Бул деген эч кандай логикага дагы, саясатка дагы шайкеш келбеген окуя. Бул жөн эле мени каралайбыз деп өздөрүн каралап алышты да. Кайта тиги эки генерал айтып атат, дагы бир чай ичип койбойлу депчи, тамаша чынга салып. Анткени сен ошол чайдын артынан бир топ пиар жасалды. Биз аларды окуп отурдук, отуруп алып комментарийлерде мактап атат го, 95% бизди ошо чай ичкенибизге кайта ыраазычылык билдирип атат го, качан чай ичели дешипчи. Эми ал чын чынына келгенде мени каралай турганга таптакыр негиз жок. Мен өз сөзүмдө айтпадым, тескерисинче мен ошол эки генерал менен таштап кетпеген, сатып кетпеген, басып кетпеген, качып кетпеген, жоопкерчиликти мойнуна алган эр жүрөктүүлүк менен өкүмдөрү болсо дагы өтөп чыгып, эл алдында, тарых алдында актанууга аракет кылган адамдар менен чай ичкен бул сыймыктуу да. Анан кийин эми кимди башына кырсыктабайт, Кимди башына кырсыктабайт? Эгер эки жүздүү деген сөздүн иликтеп келе турган болсок, эки жүздүүнүн баардыгы азыркы бийликте отурат. Эмнеге? Анткени ошол эле адамдар Акаевдин жанында жүрүп, кийин Акаевди таштап, Бакиевдин короосуна кирди. Бакиевдин короосунда корголоп жүргөндөрдүн баардыгы кийин чогусу менен Атамбаевдин жанына киришти. Атамбаевди сатышты дагы, азыр Сооронбай Шариповичтин короосуна киришти да. А ким кепилдик берет, эртең ушулар эле кайта сатпайт деп? Анткени канында барса ошол экен да. Анан кийин мен алар менен отурганда ошо кандайдыр бир кемчилик кетирип койдум же тарых алдында бир катачылык кылып койдум деп уялбайм, арданбайм. Тескерисинче, мага мен ачыкташым керек болчу. Мен ачык эле отурдум. Мен ал жерде отурганда кадимкидей эле чай ичип, сүйлөшүп отурдук. А мүмкүн ал, мисалы, эми Айбек Карымов менин досум, анын өкүл атасы тиги болуп атат. Кундуз менен жана аккордеон менен ырдап аткан мурунтан досмун. Бакиев бийликке келгенде дос болчу. Анан кийин эми сен Бакиевдин убагында иштешип калдың, сен позицияда, мен оппозицияда жүрүп калдым, ал менен чай ичпей коюшум керекпи? Менин келинчегим деле Бакиевдин убагында мугалим болуш дегенде, мен менен ажырашып кетишим керекпи анда, сен ошол кезде ошол бийликтин камчысын чаап турдуң деп? Эми бул, чынын айтканда, эч кандай мындай маданиятка же болбосо бир адеп ахлакка туура келбеген эле каралоо болуп калды да. Эми буну ошол менин акыркы кездердеги саясий билдирүүмө түрткү болду дагы. Бир нерсе таап каралаш керек болду, бир нерсе таап жаманатташ керек болду. Анан бирок туура эмес нерсе менен тасманы таркатып алышты. А тескерисинче, мен рахмат айтам, мени бир топ кара пиар, бул жакшы пиарга айланып кетти. Менин беделимди бир топ эки үч тепкичке көтөрүп койгондой эле болду. Биз кеп парламенттин санында эмес, кеп сапатында. Мисалы, айтып атпайбы, 120 депутатты 70-ке, 35-ке түшүрсөк депчи. 30 олигарх болуп калса, эмне кыласың? Бешөөнүн колунан эмне келет? 70-ке түшүргөндөн 60-ы олигарх болуп калса, эмне кыласың? Ал деле ошол болот да. Кеп анда эмес, кеп санында эмес, сапатында. Анан кеп мындай да, биз жанагы преференциалдуу шайлоого барышыбыз керек. 7%-га түшүрөбүз деп президентибиз жакшы жышаан баштады. Анан преференциалдуу, маселен, партияга добуш бергенде ошо партиянын ичиндеги адамдарга добуш бериш керек. Анткени эл алданып калганын эң сезди. Биз ошол парламентаризмдеги партиялык институттун эң негизги кемчилиги бул партиялык диктатура бар экен. Партиянын лидери каалаганын тизмеге киргизет экен, каалаганын парламенттин ичине киргизет экен. Анан андайда кадыры калыңдар эмес, капчыгы калыңдар биринчи орунга чыгып кетет экен. Баары бир деле каражат кадырдан жогору туруп калат экен да. Ошол көргөзүп койду. Биз ушундан кетиш үчүн преференциалдуу, мажоритардык шайлоого барышыбыз керек. Анткени эл өзүнүн өкүлдөрүн өзү шайлаш керек. Бизде конституцияда бул карама каршы келет. Конституцияда ар бир Кыргызстандын жараны шайлоого жана шайлоону укукта турат, а бирок партия деген сөз жок да. А биз партияны шайлап атпайбызбы? А партия ичинен өздөрүнүкүн шайлап атат. Анда болбой калат да. Эл, маселен, автобусту шайласа, автобустун ичинен так, сен шайланасың, сен шайланбайсың, анткени сенин кадырың калың экен, сенин капчыгың жок экен. Болбойт, мен чечем, анткени автобус меники, силер жүргүнчүсүңөр деп туруп ушундан чечип коюп атпайбы. Ошондой болуш керек. Ал эми экинчи бир маселе, биз башкаруу формасын тандашыбыз керек, президенттик, анан кийин парламенттик депчи. Биз ана президентибиз айтты, мен жанагы парламенттик башкаруу жолунан артка кайтпайм деди. Бирок болбой эле кимдир кызыктар адамдар болуп атат, биз деген президенттик шайлоого барышат. Президенттик шайлоого барганда биз эки президентти качырып албадыкпы? Анда алардын баарын актап, кайта чакырышыбыз керек да, алар кылган кылмыш иштерин баарын кыскартышыбыз керек да. Силер туура эле башкарган турбайсыңарбы, эл көрө албай коюп атат. Экөө тең элдин толкуну менен кеткен. Биз ошо элдин толкунун эске албай туруп, ошол эки революцияны тең эске албай туруп, эки революциядан сабак албай туруп, кайтадан президенттикке башкарууга барабыз деген ошол эки революциядан кайтыш болуп кеткен адамдардын арбактарына шек келтирип коебуз. Биз буга барбашыбыз керек. Анан экинчиден, биз батышты болобу, дүйнөнү алдап, коомчулугун алдагандык болуп калабыз. Бизге кыргыздарды илгертен эле бир Кокон хандыгы дагы, башка хандыктар да башкара алган эмес. Ар бир коктунун өзүнүн даткасы болгон, баатыры болгон, ар бир уруунун өзүнүн бийи болгон. Ошентип мындай парламентаризм биздин каныбызда, тарыхыбызда бар. Ар бир уруунун, ушу 40 уруунун өзүнүн кыйындары болгон. Ошол кыйындары чогулуп алып туруп, мындай жамаатташып, анан чечип келишкен да. Бизге ошол. Парламентаризмде парламенттик реформа ылайыктуу деп эсептеймин. Бул менин жеке пикирим.